Кевиришти дейт артынба дейт, кевириштен тартынба дейт да. Эгерде максатың болбосо, батыл адашып кетесиң. Колуңда карта болсун мейли, колуңда компас болсун, бирок барар багытыңды билбесең каякка барасың. Ошон үчүн биринчи максатыңды бил дейт, экинчи убакытты текке кетирбе дейт, үчүнчү сенин ишиң болбогондон кийин, сага тиешеси жок иш болбогондон кийин мурдуңа тыкпа деген сөз бар да. Биз азыр ушул эки пунктту бузуп атабыз, чын айткандачы. Убакытты аябай мындай ысырап пайдаланып атабыз да. Карасаң, бүгүн бир машинама бирежин алганча кеттим, жолдо турган экен, кол көтөрдү, анан байкуш эми автобус жок болгондон кийин сокко калайын деп анан алганча баратсам, ушу бир 200 метр жүрбөй саясатты сүйлөп атпайбы? Анан эми албетте көңүлүн ооруткан жокмун дептеп сөздү башкага бурдум. Бир сөз бар да, кедей өлкөнүн эли дейт, саясатчы бай өлкөнүн эли саякатчы дейт. Саясат деген ушундай бир тема, андан пайда аз да, сүйлөйсүң, бирок бирөөлөрдүн акысына киресиң, аны жамандайсың, муну жамандайсың, бирок андан эч кандай бир пайда жок, же бир таасириң тийбесе, же бир агымды буруй албасаң, ошон үчүн убакытты пайдасыз кетиргенге өкүнүп атам да, бул бир. Экинчиси, өзүңө тиешүү эле эмес нерселерге мындай көп убакыт берип коюп атабыз, ошого башыбызды мурдубуз тыккандар көп эле болуп атат да. Мисалы, мен Турдакындын жеке жашоосу менен ишим эмне? Бир сүрөтүн коюп койсо, же бир ырын чыгарып койсо, ага да сынчы болуп, адамдын көңүлүн ооруткан жагдай аябай көбөйүп баратат да. Адамдык эң кымбат нерсе эмне? Көңүл. Көңүл жүрөктө эмеспи? Мисалы, чындап эле мына кышта тоңгон жер кайра эриди, муз кайра эриди, бирок жүрөккө бир кек, арман, ачуу, таарыныч тоңуп калса эриши кыйын да. Ошон үчүн азыр кыргыз эли мындай социал тармактарда бирин бири кордоп, бирин бири капа кылганы менен өтө өкүндүрөт. Эми биз деле окуп келбедикпи? Чыгышта, батышта, Польшада, Австрияда, Литвада, Америкада, Японияда аларда ушул соц тармакта отуруп алып бирин бири ушунчалык бир эзип, бирин бири ушунчалык кыйнагандарды биз көрбөйбүз да, жөн эле сөз айтышып. Ошон үчүн биз ойлоп атабыз азыр жөн эле депчи, мындай мунун баары билинбей калат деп. Бирок айланып келип башыңа тие турган нерсе, зулумдук узап кетпейт деп коет, зулумдук айланып келип башка тие турган нерсе. Эң чоң зулумдук азыр тил менен да. Карасаңыз, кече чек арада кыргыздын баатырлары байкуш мекенди коргойм деп ок тийип атат. А биз болсо үйдө жылуу жерде отуруп алып эч кимге көрүнбөй интернеттен көрүнгөндө аткылап баатыр болуп атабыз. Мени өкүндүргөн нерсе ушул болуп атат.